Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар! Биз бүгүнкү чыгарылышта Аравандын Гүлбар айылындабыз. Гүлбардан Бурхан Каракедан, достор, айтылуу бир тектүү, улагы таамай ат сатууга чыгат экен. Аттын бир алике улагы тууралуу, анан кайсы палбандар чапканы тууралуу, бир теги тууралуу сиздерге бир маалымат беребиз. Эгерде ат жакса, келесиздер, иншалла, келип соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бурхан Караке экөөбүз аттын мүнөздөмөсүн сиздерге жеткизебиз. Бурхан аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Тынчсызбы? Тынчсызбы? Ден соолук. Жүрөсүзбү, аке? Жакшы. Рахмат. Атты мындай караганда жөнөкөй, простой ат көрүнөт экен, а? Ат, ооба. Анан эми бунун теги тууралуу азыр элге толук маалымат беребиз. Анан эгер далил видеолору болгон болсо, жөнөтүп бересиз, а, сурагандарга. Ооба. Болсо сага дагы неме кылам, сен өзүң хам коюп коесуң чекесине. Аттын чындыгында мүчөлөрү, алиги айтабыз го, төрт чарчысы келишкен ат экен. Анда бунун жашы тууралуу айтың эми, Караке. Бунун жашы 5 жаш. 5 жаш. 5 жаш. Эки асый. Эки асы. Аха. Ана мүчөлөрдү караңыздар. Бул мынандай эле, бул өтө эми мактоого Алла татыктуу. Ушундай аттарды жараткан Алла Таалага мактоолор болсун биринчи. Анан бул ат өзү мактай турган эле ат негизичи. Эми азыр аттын болгондо айтсаң, ал көп эле мактайсың, арандай мындай деген сөздөр болуп атат го комментарийде. Эми ар ким ардеке дей берет. Жашы Мактай турган атты макташ керек. Аха, жашы тууралуу 5 жаш. 5 жаш, ооба. Анан кайсыл жактан келген ат, аке? Бул кыскасы ушул Кыргызстан регионунан эле келди магачы. Келип, бул мына ноокаттагы бир күчтүү кой күрөң деген бир ат бар да. Ону биз дагы угуп жүрөбүз. Эми тааныгандар болсо, ээсинин аты дагы айтып берем мен сурагандарга. Сурагандарга айтып бересиз, а? Ооба, ошонун прямой баласы. Бул атасы Россия, энеси Кара Байыр. Кара байыр. Ырса бир Ооба, ушул жерде туулуп, ушул жерде тарбияны алган. Буну өзү ошол тарбиялаган адамым көрүп атса керек азырчы. Жакшы тааныйт муну. Анан бул кыскасы палбандар чаап, ийгиликтер жараткан ат. Машинага мен ошо чапкан палбандын номерин дагы алып сүйлөштүм. Бул Толук билейин деп, а? Бул аттын полный тарыхын сүрүштүрүп, эмнелерди, кандай немелерге таштаган, полный сүрүштүрүп неме кылдым. Кыскасы, бул машинага таштаган экен. Машина таштаган экен да. Машинага, тайга, койго таштаган экен. Булчу. Кайсы палбан таштаган эми? Буну мен өзүм айтып берем. Бул ушул Ташарыктан бир палбан бар. Жаңы чыгып келаткан палбан. Номери дагы бар, эми азыр айтпай эле коеюн анучу. Мына палбан деп. Ошол палбан чаап, ака деди, мен машинага таштаганмын деди. Мен сүйлөштүм өзү менен. Анан бул аттын биринчи ээси менен дагы сүйлөштүм, баласы менен. Өткөндө мына Гүлбарда чоң улак болду го. Улакта жүрсөм, атты таанып калды дагы. Атты бул биздин ат ака, бул ошо бизде жүргөндө койго, тайга таштаган эле деп одан дагы маалыматын алдым. Кыскасы, кудай кааласа, атты кечээ чоң улак болду бизде Гүлбарда. Өткөндө 3-4 күн болуп калды. Ошол улакта топтун ортосунда жүрдү. Видеолору ham бар. Бою канча чыгып калат, Караке? Боюн азыр өлчөп, элге реальный кылып көрсөтөбүз. Бой Көрсөтөбүз, а? 1,60тан өйдө. Бул ат мындай палбан, төрт чарчы ат болгону менен өтө жеңил да, кара. Кое бер, узата бер, а. Муну Анакей. көргөн адам мындай жүгүрөт деп ойлобойт. Жакшы. Сагын Ал эке алып келгин, боюн өлчөп биринчи коелу. мен келгенимде мындай байланып турганда өтө Я, жөнөкөй бул мындай көрүндү да. Жөнөкөй атка окшоп көрүнөт. Өзү Жөнөкөй көрүнөт. Жоош, өтө жоош yani. Анан Мингенде- Ооба, Сагынбек көкүрөк мингенден кийин өзгөрүп кетти чындыгындачы. Ооба, мына көкүрөк жактарынан бир тартып өтө палбан, мына төрт Сиз чарчы. метрлеп туруңузчу, кана. Бисмилла деп, а. Мен ага чейин башка убагын бир жакындан жакшы кылып көрсөтөйүн. Алдыга айдап койгон азыр. Ооба, тегизирээк коер, ооба. Ооба. Мына мүчөлөрдү. Көрүп кой. Туяктарында айып жок, бар экен. Жок, туяктарында вообще айып жок. Мына Айып жок, а? тартып кой мынакей. 63. 1,63, 3 экен да, таза. 1,63, 64. Мынандайкысы 65 экен, э. Мына. Андайсы, а? 65. Кыскасы, 63. 63 эле жооп экен да, а? Бирок Мүнөзү жоошуп кармаганга. Өтө жоош yani. Мындай, Сагынбек, түз айдап коесуң. Туяктарында айып жок, а? Туяктарында айып жок. Жакындан тартып коелу, кудай кааласа. Буяктарында айып жок. Анан эми бунун Өзүндө дагы айып жок. Чында улак чабамын деген палбандар болсочу, келип улакка чаап, анан кийин сүйлөшөбүз. Акча санасын, а? Акча санасын, ооба. Анан караке, кайманаты кандай экен эле эми бул? Чабылып жүргөн ат болсо? Бунун кайманатыны мен алганда сурабаппын ачыгы. Биз бир чечен деген бир ат бар эле го. Шошоюп кеткен. Ошо чечен коюп койдук. Чечен, а? Ооба. Өзү дагы мындай атына заты жарашкан ат экен. Өтө зирек мындай болгону менен. Зирек ат экен. Сезип турат. Бураларын, а мынакей, мына, достор, ушунчалык болсо керек чечен. Атты келип Сууту келгенби, караке? Сууту почти келип эле калды. Биз Келип эле калды, тынбай эле булакка чабып атабыз келгенден бери. Какчы, Сагынбек, камчы. Камчынын кереги жок экен, а, буга? Ооба, жок, камчынын кереги жок. Анан бул топтоямчы мындай экен да, баягы таталакайлар болуп калат го. Каш каштар. Оозуну бир каксаң, сразу жеткирип барат экен да. Жеткирип барат. Чечен Чечен. Бизде дагы палбандар минди. Палбандар минип, бир неме болуп калды да кечээ экинчи тойдо. Кучакта ортодо жүрөт эле, эми баягындай экен, насип эмес экен. Баягы аттар сал кысылып Алдырып койдубу, а? Алдырып койду. Баасын айтың эми чечендин бир келиштирип. Бунун баасынычы, өзү биринчи эгесинен сурадым эле, канчага саткан элең десем, 10 000 долларга саткан элем деди. Мен азыр ондой койбойм, мага сал жеңилирээк келип калды. Жеңилирээк мындай келдиби? Немелер мененчи, кичине аласа береселер менен. Ошого мен жеңил, жакын кылып коемун, кичине жол жобосуна түшүп беремин. 7500 коебуз. 7500 доллар экен бар, а? Ооба, любой топко келип салып, чаап көрүп ала Чаап берет. Көрүп ала берсин, а? Ооба. Жакшы. Кудай кааласа, иншалла, Алла уят кылбасын, ат уят кылбай турган ат. Болду. Ишендик, караке. Эми атты кандай экени көрүнүп турат. Ооба, Ушунчалык болсо керек. Көргөндө адамдар эле билет өзү. Соодалашабыз, баалашабыз. Сагынбек, бир кое берем акырында. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.